Достор менен, команда менен бир күндө колго алып туруп, бир күндө порядокты келтирдик, туурабы? Бир айнек чагылган жок, бир банк тонолгон жок, акчалар чыгып кеткен жок, машинелерди тоногон жок. Кызык. Эгер Садыр Жапаровдун командасы шаарды талаптануудан сактап калган болсо, анда бул кишилер ыктыярдуу элдик кошуундар эч нерсе кылышкан жокпу? Номер жок мародерлор көп кармалды да. Ошон үчүн номер жок машинелерге акцент коюп атабыз да. Дружинниктерге алып барып көз чай беребиз. Тийишпей, сөгүнбөй, сагынбай, мушташпай, бирок аларды акырын сүрүп чыгыш керек. 3 күн күнү түнү менен болду. Бычак менен, таяк менен, бутылканын башын сындырып, ошентип көтөрүп жүргөн балдарды көрдүм да. Биз Бишкекте окуучуларга, зомбулукка кандай бир чагымчыл нерселерге бербейбиз. Демек, Садыр мырза ыктыярдуу элдик кошуундардын күнү түнү уктабаган кайдыгер эмес жарандарыбыздын эмгегин өз командасына ыйгарып алдыбы? Достор менен, команда менен бир күндө колго алып туруп, бир күндө порядокты келтирдик, туурабы? У нас сегодня существует 3 ветви власти: парламент, президент и правительство. Сиз таң калдыңызбы? Мен да таң калдым. Садыр Жапаров чын эле бийликтин канча бутагы бар экенин билбейби? Сегодня существует 3 ветви власти: парламент, президент и правительство. Бийликти мыйзам чыгаруу, аткаруу жана сот бутагы деп бөлүү принцибин англиялык философ Джон Люк сунуштап, аны агартуудоо орунда франциялык укуктаануучу Шарль Луи де Монтескьё өнүктүргөн. Бул система бийликти бири-биринен көз каранды эмес бийлик бутактарынын ортосунда бөлүштүрүүнү шарттайт. Ал ошол эле учурда бийлик бутактарын теңдеп, көзөмөлдөп турат. Кыргызстанда мыйзам чыгаруу бийлигин парламент ишке ашырат. Мыйзамдардын аткарылышына жана өлкөнүн сырткы байланышына министр жана анын ведомстволору баштаган өкмөт жооп берет. Ал эми сот бийлиги болсо мамлекет менен жарандардын ичара жана юридикалык тараптар менен чыр-чатагын жөнгө салат. Учурдагы колдонуудагы конституцияда бийлик бутактарынын ыйгарымдары менен милдеттери так жазылган. Ал бийликтин бардыгы алардын бири тарабынан узурпация болбошу үчүн тең салмак системасын кепилдейт. Мына ушундай, урматтуу замандаш, биз болгону Садыр Жапаровдун бир эле интервьюсундагы 2 сөзүн талдап көрдүк. Эсиңиздерге сала кетсек, Кыргызстанда формалдуу эмес бийликтин 4-чү бутагы да бар. Ал жалпыга маалымдоо каражаттары. Сөз эркиндиги өлкөбүздө калган жалгыз ресурс деп айтсак болот. Эгерде референдумга жол берсек, андан да айрылып калуубуз толук мүмкүн. Анткени жаңы конституциянын долбоорунда төмөнкү 31-чи берене жок. 31-чи берене ар ким эркин ой жүгүртүүгө жана өзүнчө пикирге ээ болууга укуктуу. Ар ким өз пикирин билдирүүгө, сөз жана басма сөз эркиндигине укуктуу. Эч ким өз пикирин билдирүүгө же андан баш тартууга мажбурланууга тийиш эмес. Улуттук, этностук, расалык, диний жек көрүүчүлүктү, гендердик жана башка социалдык үстөмдүктү үгүттөп кодулоого, касташууга же күч колдонууга чакырган үндөөлөргө тыюу салынат. Бул жаңы конституциянын долбооруна кирбей калган беренелердин бирөөсү гана. Тандоонун баары жалгыз сизде. Эгер сиз конституциялык өзгөрүүлөргө каршы болсоңуз, анда сизди ар жекшемби сайын саат 12:00 темир жол бекетинин астында өтүүчү Тынчтык маршынан күтөбүз.